Ассаламу алейкум, машина кейджи каналын көрүүчүлөрү, жана жазылуучулары. Амансыздарбы? Бүгүн мен адаттагыдай эле өзүбүздүн көрсөтүүлөрүбүздү Ош Жапалак автоуна базарынан сиздерге тартууламакчымын. Бүгүн 28 июль 19 жыл 2019. МЧС кабар бергендей 26 июлдан 29 июлга чейин аномалдуу ысык аба ырайы болмокчу. Чындыгында аябай ысык аба ырайы. Бирок ошого карабастан мен аз болсо да саз тарткан аракет жасайын сиздер үчүн. Биздин видеолорубуз бир нече бөлүктөрдөн турат. Ошол видеолорду толук акырына чейин көрүңүздөр. Жана класс басканды унутпаңыздар. Алгач эле өзүңүздөргө маалым болуп калгандай, мен могул жактагы грузовой, спринтер, пассажирский жана лабодагы тартмакчымын ушул биринчи 10 мүнөттүк видеодо. Биз менен бирге болуңуздар. Көптөн бери тракторлор тартып эле келем. Но алдында 3 трактор турат. Кытайлардын трактору окшойт. Ээлери жок, балдарын билип коеюн десем. Кагазында дагы мындай жакшы дана көрүнбөй атат, бирок ошентсе да окуп бергенге аракет жасайын. 2013. 778-15-09-56 номери. Эсин кызыккандар өзүңүздөр чалыңыздар. Трактордуку ушундай. Да, ошо кытайдыкы эле болсо керек. Юто. Бул чоңураак экен. 2015. Телефондору 555-98-09-67. Mercedes-Benz гигант. Мынандай грузовой бортовой тенти дагы бар экен, мына каркасы турат. Тентин алып койуптур. 609 моделде. Могу спальный дагы бар экен. Бул капталынан көрүнчү. Жылы канча ака? 92, а? 1992. Мына эсинин телефон номерлери, объему 4. Айтылыш баасы 500 000 сом. КамАЗ, самосвал. Жылы жазылып аптыр мо кагазында. Эсинин номери. Айтылыш баасы 350 000 сом. Жылы канча? Окей. Точно билбейсиз. Документ барбы ишилип? Бар. КамАЗ самосвал. ...1987. Телефон номерлери. Айтылыш баасы 400 000 сом. Mercedes-Benz 410 моделде, мындай бортовой грузовой двух скатный экен. Люк бар. 1986, объему 3, телефон номерлери 553-20-30-25. Айтылыш баасы 300 000 сом. Спальный дагы бар экен. Дагы Mercedes Benz 408 моделде бортовой грузовой мындай самосвал экен. Пневматикада. 1995, объему 2-3, телефон номерлери эсин. Эчки салонду тартып коеюн. Торпедалары вроде бүтүн эле жакшы эле таза.
Кайсы? Баасы канча дедиң эле? 8,5 доллар. Бут сапог 308-чи моделде. Пассажирский 1993. Телефон номерлери ээсин. Айтылыш баасы 150,000 сом. Кеми бар деп атат. Mercedes-Benz Sprinter Delfin. Жүрүү ташыганга ылайык ташырып жасалган. 2007 объемы 2.9. Баасы да жазылып турат. 800,000 сом. Талдан көрүшүн тартып болу. Mercedes-Benz Sprinter пассажирский экен. 308-чи моделде. 1998, объемы 2.4, телефон номерлери. Айтылыш баасы 400,000 сом. 400,000, э? 400,000 кеми бар. Mercedes-Benz Sprinter 311-чи моделде. Жүргүнчү ташыганга лайыкташтырып жасалган. 2004, объемы 2.2, CGI экен. Так, салонда бир тартып берип коеюн. Ушундай болду. Полкалары жок экен. Бу торпедасы. Пробеги 448,124 километр. Mercedes-Benz Sprinter. Двухскатный, грузовой. Ушундай дагы комментарийде суранган элеңер, двухскатный болсо да тартып коюңуздар деп. Мына алдыбызга чыкты. Так, 2006, объемы 2.7, телефон номерлери ээсин. Айтылыш баасы 600,000 бе? 600,000 сом. Дагы бир Mercedes-Benz грузовой двухскатный. Ичинде ассортимент болсун дедик. Коюңуздар. Так, бунун тамында дагы багажнигі бар экен. Узун почти корпус менен бирдей эле кеткен. 2006, объемы 2.2, телефон номерлер 552-40-45-34. Двухскатный, дагы бир кайталап кой. Алты жүз элүү миң сомдо атат баасы. Mercedes-Benz 311-чи? 313-чи моделде. Свежий перегон деп атат эси. 2005, объемы 2.2, дизель. Телефон номерлери эсин. Уже жүргүнчү ташыганга лайыкташтырып жасалган экен ички салону. Так. Полкасы бар экен. Киргенде оң тарапта. Баасы канча дедиң? 670,000 сом. Mercedes-Benz Sprinter Delfin грузовой. Литвадан келген окшойт. Литовский транзитный номерде. 2010, объем 2.2, телефон номерлери жакшы байкалбай атса 773 38 30 22. Айтылыш баасы 10,5 доллар деп атат. Mercedes-Benz Sprinter Delfin жүргүнчү ташыганга лайыкташтырып жасалган. Так, кагазына маалымат алсак, 2008, объемы 2.2, телефон номерлери ээсин. Ички салонда бир тартып берип койлу. 2 люк бар, полкалары бар, капталынан
телевизор да бар. Айтылыш басы 16 000 доллар, а?